القسم الأول من القواعد الأربع المقدمة. إمي birinci bölümü 4 derece kitabın birinci bölümü giriş söz. دعا فيها المؤلف رحمه الله للطالب. Автор kitabın авторы Аллах Тааланын мейрөзүн ырайымына болгон болсун, ошол илим талап кылуучуга дуа кылды. نعم ومن دعائه دعا أن الله سبحانه وتعالى يتولاك يعني تكون من أولياء الله سبحانه وتعالى. Биринчи ошол дуаларын ичинде кирет, ошол китептин автору илим талап кылуучуну ушундай Аллахтын аулияларынан кылсын деп, Аллах өзү камкордук көрсөтүп тургандардан кылсын деген дуа кылды. Мен хум аулия Аллах. Эми Аллахтын аулиялары, Аллахтын жакындары кимдир? Аллазина закархум Аллах субхана ва тааля. Аларды Аллах Таала өзү китебинде эскерип кеткен. Ва хум ман жамау байнал иман ва тақва. Булар деген өзүндө ыйманды жана тақвачылыкты, тақвачылыкты чогулткандар. Ал иман Huwa qawlun bil lisan la ilaha illallah mesela. Эми ыйман деген эмне? Бул биринчиден тил менен айтуу, мисалы ла илаха иллаллах деп айтуу. Wa i'tiqadun bil qalbi yani hadi taqul bil lisanik la budda an al qalb al batin yuwafiq al zahir laysa kal munafiq nasra'a fi salam. Жана экинчиси жүрөктө болгон ошол толук ишеним. Тил менен айтып жатканда жүрөгү дагы ошого макул болуш керек. Тил менен эле айтып ичине ишенбей мунафыктарга окшош болуш керек. Аллах Таала сактасын бизди. Ва таамал би qalbik ва таамал би jawarihik. Жана кийинкиси таамал би qalbik мисал ал хауф мин Аллах. Кийинки амалдар. Амал кылуу бул жүрөк менен амал болот жана дене мүчөлөр менен амал болот. Жүрөк менен амал мисалы Аллахтан коркуу. Ва таамал бил jawarih. Жана дене кас садака ас сала. Жана дене мүчөлөрү менен амал кылуу, мисалы садака берүү же намаз окуу. Ал иман يزيد وينقص. Жана ошондой эле ыйман көтөрүлүп турат жана түшүп турат. Нعم, التقوى هي أن تجعل بينك وبين عذاب الله حاجز وقاية, يعني تضع شيء بعيد يبعدك عن الذنوب والمعاصي المحرمات. Эми такваачылык деген эмне? Такваачылык бул өзүң менен жана Аллахтын азабынын ортосуна бир нерсени өзүңө бир коргонуу сыяктуу болуп бир нерсени алганың. Мисалы өзүң менен жана күнөө иштер менен күнөө иштерден алыс болгонуңду. Бен тафъал ал-авамир ва тажтаниб ал-мухаррамат. Аллах Таала буйрук кылган фарз нерселерди аткарганың жана Аллах Таала тыйган нерселерден арам нерселерден алыс болгонуң. Лакин биилм ва сайр ала тариқа ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям ла бил жахл. Жана сөзсүз илимдин негизинде ошо пайгамбар сасам жолунда илимдин негизинде болуш керек, жахилдиктин, илимсиздик, надандыктын негизинде болбош керек. Нعم. وجدنا رجل ينام بين القبور. Янам. رجل من الناس ينام بين القبور. Мисалы бир адамды тапкан болсок, кабырлардын ортосунда жерде уктап жаткан болсо. يشرب الخمور. Жана ошондой эле аракты ичет. يسرق. Жана уурулук кылат. لا يأتي بالطاعة لا يصلي لا يصوم. Жана эч бир Аллахка итаат да кылбайт, намаз да окубайт, орозо да кылбайт. لا يتطهر من بوله. Жана зарасын алгандан кийин тазаланбайт. هذا ولي والله لا شك في ولايته. ولي لا شك في ولايته. Жана бул деген Аллахтын аулияларынан жана бул эч кандай күмөн жок. لكن ليس من اولياء الله, هذا من اولياء الشيطان ولا نشك فيه ابدا. Билиш керек, ооба, бул деген аулия, бирок бул кимдин? Аллахтын аулияларынан эмес, бул шайтандын аулияларынан. Эч күмөн жок, бул шайтандын аулиясы. لابد ان نفرق بين اولياء الرحمن واولياء الشيطان كما نفرق بين السماء والارض والله اعلم. Демек сөзсүз биз аулияларды айырмалап билиш керек. Аллахтын аулиялары бар, жакындары бар жана шайтандын аулиялары, шайтандын жакындары бар. Жана бул нерсени айырмалап билиш асман менен жерди айырмалагандай эле билишибиз зарыл. Аллах жакшы билүүчү.